Саламатсызбы ажеке деп айтып коюш керек. Бул эми жаңыдан намаз окуп аткан, динден маалымат алган бала экен. Саламатсызбы ажеке, келме келтиргенди мааниси кандай? Келме келтирем күн сайын, бирок маанисин билбейм дейт. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah деген келме. Келме деген сөз. Затында бұл уада, шарт. Ашхаду ла ilahe illallah ва ашхаду анна Muhammed Resulullah. Мен куәлік берем, Аллахтан башқа жалғыз Құдай жоқ. Аллахтан башқа. Жалғыз Аллахтан башқа Құдай жоқ. Сыйына тұрған зат жоқ. Жана Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам анын елчisi деген маанини билдирет. Котормосу. Манави мааниси эмне десе, мен Аллахтан башқа баш ийбейм деген уада. Затында ушундай. Аллахтан башқа баш ийбейм жана Аллахка анын пайгамбары көрсөткөндөй баш ийем деген сөз. Ошон үчүн бир хадисте келет, бул келмени таразанын бир жагына койсо, бүт аламды бир жагына койсо, бул сөз оордук кылат дейт. Эмнеге? Жана биз башында айткан адамдын кулдугун тартиптей турган сөз ушул. Ушул сөз адамдын жашоосун өзгөртүп таштай турган сөз. Эгер аны түшүнсө, албетте түшүнбөсө, кылгылыкты кылып атып деле келме тартып айта берет. Эгер аны түшүнбөсө. Ошон үчүн бул сөз адамга, мусулманга аябай чоң жоопкерчиликти жүктөйт. Бирок түшүнсөң, кадыржандык пайда болот. Биздин көрсөтүүбүзгө келип суроолорго жооп бергениңиз үчүн албетте ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сизден Аллах ыраазы болсун. Убакыт ошо өтүп кетти. Дагы көптөгөн суроолор калды, жоопсуз. Кадырлуу көрөрмандар, мен бул каналдын көрөрманы болгонуңуз үчүн ыраазычылык билдирем жана ушул каналга жазылууну унутпаңыз. Айтмакчы, башкаларга дагы сунуш кылып коюңуз.